Мына, достор, могу сугарган поилка кандай болуш керек? Эгерде алдында такай суу болсун десеңиздер, ушундай бочка таап туруп, цистерна. Канча литрлик экен? 3 тонна. 3 тонна, 3 тонналык экен. Анан муну болсо уровень менен атайын коюп, ушундай жасап койсо болот экен да. Поплавок коюп, өзүнчө суу менен такай автоматтык түрдө жасап койсо болот экен. Сугарган проблема да. Ачкан да могу. Ачкандамы? Муну ачасың, баарына кетет. Кетет, э? Жерде эле карап турасың. Ооба. Бул толду, бүттү, жабасың, баарына жеткен болот. Режим кылып эле ошондой сугарса болот экен да. Анан тиги суу ичип бүткөндөн кийинчи калып калып турбайбы, эгерде кээ бирөө түгөтпөсө? Калып калган төгөм десең, бияктан эме болот? Крайний бар. Бул жерден ачып турасың. Азыр кечинде сливать этип салып атасызбы же мындай эле? Жок, азыр тоңбойт деле. Такай эле, э? Эми сливать эткиде болсоң, бул жерден тагасың. А тиги ичине эмне? Сетка кетет. Чөп сөптөр түшпөйт экен. Жок, ичинде сетка бар. Сетка менен. Сетканы алып А тазалап могу эмнеден коесуң. эмнеден жасалды могулар? Булар жанагы эле 200дүк труба. А, 200дүк трубалар, э? Кесип туруп эле. Уровень менен коюп коесуң тегиш. Достор, ушундай экен. Бир баш, экөө, эки баш бирөөнөн ичет. Бул, короче, ичи толуп туруп, тепкенде буга ылдый келип туруп, анан мындай болот, э, самотек. Бул деле эме, резервный да. Ооба. Мындай прямой кошуп. А мунун ичине кандай толтуруп атасыз ошондо тиги сууну? Бияктан бурт этилип чыккан ошо. А, бул үстү менен келет турбайбы, э? Насос. Бурение кылып, э, насос менен келет экен да. Ушундай толот экен суу. Свет мөт жок болуп калса, мында турат, мындан алып сугара бересиң. Мында такай суу турат, э? А могу Резервный да. Бул 3 тоннанын бир тоннасын деле ичпейт болуш керек, э, ташып кетпейби? Тонна кетет. А, кетет экенби? 60 башка кетет. Мына, суу ушундай тура берет. Муну жеңил да, бир киши жалгыз эле өзү эле сугарып коет экен. Мынакей, достор, ушундай маалымат суу боюнча. Бул жерде болсо симменталдар, буначындар байланып атыптыр. Булар жазында Россиядан. Россиядан, э? Бул эмненики ушул? Бул жанакы неме? Водовоздордуку. ЗИЛ, э? ЗИЛдин үстүндөгү бочкалар экен. Же болбосо мындан кичинекей дагы бир емкость кылып, ушундай ойлонуштуруп, мына жасап койсо болот. Негизи ал үчүн потолок бийик болуш керек экен. Сарай жаңы салынды, нөлдөн башталып, акырын акырындан ушундай куралып келатат. Мынакей, акырлар четкий куюлду, размерлери менен сонун. Так болду.